Рахмат. Могу кол чаап аткан конокторго мен дайыма эле ушул ниетимди айтып келем: ушу чапкан колдоруңуздар менен ылайым тынбай акча санап калгыла, миллионер болуп кеткиле. Анан чаппай карап отургандар ошо чабышкандардыкын санашып калгыла, себеби кыргыз өзүнүкүнө караганда башканыкын тез санайт. Ал каяктан таап атат, канча таап атат, еще отуруп алып санап койсоңор керек: могулар монча банкрот болду, мончасы момундай болду, момундай болду да. Ал кимге берген атат, кимге берди, дагы канчасы калганына чейин билет. Өзүбүз менен ишибиз жок, бирөөлөрдү эле аңдып жүрө беребиз го. Жашообуз ушундай го, байкайсыздарбы? Өзүнүн короосунда кой турса деле, кошунаныкын карай берет го. Карасаң, экиден төлдөп атты тигилердики депчи. Өзгөчө апалар үйдө жаркылдаган, жайнаган жашынакай келини жүрсө деле, болбой эле кошунанын келинин мактай берет го. Кудайым ушуга келинди берип койгон, ии, кара, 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 бир кой оозунан чөп албаган бир жашынакай келини бар деп, кошунанын келинин мактап, өзүнүн келинин настроениясын түшүрүп, анан муздак чай ичип отурушат. Себеби бул дүйнө айланпа экен да, айланып кайра өзүңө келет экен. Ошон үчүн, туугандар, өзгөлөргө эмес, өзүбүзгө көбүрөөк көңүл бөлөлүк. Азыр эми ааламдашуу заманында жашап атабыз. Алакандай нерседен бүт нерсени көрүп отурабыз. Бул телефон чыккандан бери жашоодо чын жүрөктөгү нерселер жоголду, байкадыңыздарбы? Чын жүрөктөн болбой калды. Адам адамга ишенбей калды. Адам телефонуна ишенип жашап калды. Мурда эртең менен мени ойготуп кой, жумуштан кечигип калбайын деп дайындайт эле, азыр дайындабайт. Телефон бүттү, будильникти коет, еще кайталап кайталап коет. Кайра кайра чырылдап турганда гана ойгонобуз да ушундай. Эртең менен тура калып эле бири бирибиздин акыбалыбызды сурабайбыз, кандайсыңар, амансыңарбы дебейбиз, тура калып эле WhatsAppка киребиз. WhatsAppты караганда бир 5000 сом акча керек эле деген жерди жизнь ачпайсың. Себеби ал окулуп калбаш керек. Анан могу жерге тамака деген жерге сразу киресиң, каяка депчи. А жолукканда деле чын жүрөктөн сүйлөшпөй калдык. Кандай кандай деп жолугасың, олтурасың, тамак заказ берип коесуң, бири бириңди тиктешип эле отурасың дагы телефонду карап отурасың. Даже кандай тамак жеп атканын даамын билбей калдык. ТикТокко кирип алып карап, не жеп атканын билбейсиң. Мындай, мындай, мындай. Кээ бири салат сай болуп оозун таппай жүрөт, мындай, мындай. Кээ бири суу ичөм деп, ысык чай ичип алып деп оозун жаап. Чын жүрөктөн эмес. Урушса дагы чын жүрөктөн эмес. Мурда үй бүлө урушуп кетсе дагы чын жүрөктөн урушуп, чын жүрөктөн элдешип алчу. Азыр андай эмес, а? Азыр аялы менен күйөөсү бири бирине жини келип калса эле бири бирин мындай бир карайт. Экөө эки жака кетет. Уруш через WhatsApp башталат. Еще өзүнүн сөзү менен эмес. Сен аялыңын жинине тийип эле көчөгө чыгып кете турган болсоң, сага SMS келет. Тылың. Ачсаң видео. Аалымдардын даваты менен урушуп калдык, туугандар. Ачсаң эле бир аялды ханышадай кылып бага албаган эркек ал эркек деле эмес деген сага келет. Карайсың дагы жиниң келип, эмне деп атасың дейин десең, аалым сүйлөп атат, эчтеке дей албайсың. Билимдүү, окуган киши айтып атат аны. Аялың айтса дагы, эмне былжырап атасың дейсиң да. Сен анан аныкынан күчтүү дават издеп жөнөйсүң. ТикТокторго кирип, Facebook, Instagram, YouTubeга кирип, сен аныкынан күчтүү, еще кайра ответ келбей турганын таап жөнөтөсүң. Күйөөсүнүн ыраазычылыгын ала албаган аялга бейиш арам деген жөнөтөсүң. Вот кайра ответ келбейт. Мындай өзүбүздүкү менен эмес да, мындай бир через бирөөлөрдүн мындай чын жүрөктөн болбой калды. Ошон үчүн могу концертке келип алып дагы өзүнүн көзүнө ишенбей через телефон көргөндөрдү эмне дейсиң? Же булар үйдөн бирөөгө обещать эткенде мен прямой трансляцияда отурам, билеттин жартысын төлөп кой дегендей отурат да операторлор. Бул телефон бир киши, бул үй бүлөнүн бир мүчөсү. Мурда адам жалгыз жүрсө, азыр адам телефон менен жүрүп калган. Арманыңды ошого айтасың, жаңылыгыңды ошондон угасың, бүт нерсе ошо. Курсагын тойгузуп, единица саласың, настроениясын көтөрүп, заряддайсың, чехол алып кийинтесиң, бети бузулуп кетпеш үчүн ламинат жапсатасың мындайдан. Телефонуң өчүп калса, сен бул ааламда жоксуң. Үйдө отурганда байкасаңыздар, мындай телефонуң өчүп калса, сен үйгө суук тумшук көрүнөсүң кадимкидей. Тигиникин барып карасаң эле: «Эмне, өзүңүкүн карабайсың, эмне карап атасың меникин? Буга барчы нары, телефонуң жокпу сенин?» — деп. Айла жок. Анан кийин анан батарейканын жанына барып, анан отурасың ушул жерде карап. Баардык нерсе чын жүрөктөн болбой баратат да. Ошон үчүн баардык нерсе чын жүрөктөн болгон жакшы экен. Могу концертке деле келгенде деле мындай чын жүрөктөн көрүш керек да концертти делечи. Могу отургандар бири бириңерди таанып алсаңар, таанышып алгыла. Жаныңда эки жагың менен таанышып ал, аркаң менен, алдың менен таанышып алсаң, тааныштай отурасың. Анан концерт бүткүчө тигиден коркуп шугайна болуп, анан биягын карап шугайна болуп же күлө албай деп эле өзүнчө эле бирдемке боло. Анан от души концерт көрүп атканда дагы көрө албайбыз биз, байкайсыздарбы? Аха деле күлсө эле, баары оптом карайт ошону. Мындай тиги күлүп аткан жерде токтоп калат, тигилерди карап койгончо кайрачы. Жана а деп күлүп аткандарды көргөндө эмне болуп атат дебегиле. Ал эс алып атат. Ал күлүп атат от души. Ал үйүнө барганда да от души уктайт, эчтеке менен иши жок. Коңурукту кош тартып уктайт, от души уктайт. Анан могу концертке келип алып, баягы сүрөткө окшоп отура берген адамдарга таң калам мен. Же күлбөйт, же кол чаппайт. Реакция жок, ушу стресс. Туруш стресс. Концерт бүткөндөн кийин карасаң деле стрессте. Эмнеге келген? Ошон үчүн баардык нерсе чын жүрөктөн болгон жакшы экен. Бүгүн эми Бештапанын 20 жылдык концерти, мындай кенен сүйлөшөбүз, вечердегидей. Чын акыркы экзамендегидей деген эле мындай. Сиздер деле аякта өзүнчө билет алдык дегенсибей, биз болсо костюм шимге алып мындай звезда болбой, мындай аралашып эле мындай от души бир концерт көргөнгө аракет жасайбыз. Эми рахмат. Рахмат. Жагып атат от души эле бирок. Рахмат да. Өтө кол чаба берсеңер адашып кетем мен, толкунданып кетчи. Адамды баягы өтө мактай берсең, дердеңдеп атып жыгылып түшүп батала болуп калат дейт го, ошондой ошо сыяктуу болуп калат да анан. Бүгүн эми ошо 20 жылдык, 20 жыл деген чоң жыл экен, 20 жылда 20 жыл мурда төрөлгөн балдар азыр кадимкидей үй бүлө күтүп балалуу болуп калды. А Бештапанда 20 жылда дагы ушундай нерселерди, иштерди жасап, ушунда 20 жылда ушунчалык көрөрман топтоп коюппуз. Жакшы, нормальный да. Көрөрман жок калып кеткенден көрө топтоп коюппуз. Топ болсо да. Анан көчөдө жүрөсүңбү, кафеге киресиңби, же болбосо тойго барасыңбы, же менин көзүм ошондой көрүп атабы билбейм, мындай аялдар аябай көпсүздөр, а чото любой эле концертке келсең аял көп, тойго барсаң деле аял көп. Эркектер биз мындай сейрек кездешүүчү жаныбарларга окшоп жоголуп кетип аткан жокпузбу? Я негизи Кыргызстанда эркектер жөнүндө сүйлөшүш керек болуп калды, чынын айткандачы. Мындай залда эркек барбы? Болду. Эркек кандай болуш керек? Я? Брат, эмне болду? Эркек кандай болуш керек десе, эки жагын кара, өзүң бир кара, өзүңө келе албай, эмне анчалык? Эми аталарды го туура түшүнөбүз, эми возраст кетип калды, эми булар эми. Жок дегенде тынч жашап турайынчы, кыйкырбай деп аткан кез анан. Могу жашыраактарыңар деле унчук албай отурасыңар го, мындай өзүңөрдү өзүңөр тааныбай эле. Анан дагы кыйын болуп калат, анан аялдар кыйын болуп кетти, анан аялдар. Эркектердин ушул акыбалына түшүп калышына ким күнөөлүү? Ушуну сүйлөшө албадык. Мен залда апам деле отурат, чын ачык эле азыр аялдар менен бир сүйлөшүп алыш керек болуп калды ушул проблема. Я. Мурдакы аталар, мисалы үчүн, жалып кылат. Азыркылар: «Эй, аман эле болгула, аман эле болгула, эптеп эле жашап жүрөсүңөр да», — деп. Мурдакылар чынында ошондой болчу. Алар деген үйүнө досу менен тапырап кирип барып эле: «Э, тур, курдак кур, давай, чай кой, бол, бол, бол», — деп эле чайын ичип алып эле чыгып кетчү. Биз азыр досторубуз жолугуп калса, курдак курутпайбызбы? Биз биринчи Ватсаптан көргөзбөй жазабыз. Через Ватсап дедим го, чын жүрөктөн эмес. «Айылдан достор келип калыптыр», — деп жөнөтөсүң. «Келсе, эмне кылайын, ошол жактан ары жоготун ары», — деген болсо, ошол жактан ары жоголот. Эгерде «үйгө» деген болсо, үйгө барасың. Анда деловой болуп барасың, деловой болупчу. Мындайчы, ушу эркектердин ушул акыбалына түшүп калышына ким күнөөлүү? Я өзүңөр кой. Анан эмнеге мынтип сүйлөйсүңөр? Мыкты эркек көрүп калсаңар, айтасыңар го: «Аркасында мыкты аял бар да», — деп. Демек, эркектердин баардыгы шалпайып калганына караганда, демек, аркасында шалпайган эле аялдар бар да, туурабы? Адамдардын, эркектердин ушундай болуп калышына аялдардын түзмө түз тиешеңиздер бар экен. Себеби Адам ата менен Обо эне жашынакай эле бейишке жаралып кое берилип, ушул жерде өлбөйсүң, карыбайсың, оорубайсың, картайбайсың, жыргап каалагандай жаша, урпагың көбөйөт, болгону могу мөмөгө тийбе десе болбой, аял бар, аял да «Эмне болмок эле, бир жеп көрбөймүнбү?» деп жей коюп, силердин айыңардан мыяка кубаланып кетип, монтип шелпейип калдык. Еще кубаланып кеткенибиз аз келгенсип, ошол жака гарантиябыз жок, канчабыз жүрөбүз биякта дагы. Ошон үчүн кыргыз атам айткан экен: «Аял жакшы, эри жакшы», — деп. Аялдар эле мыкты болгон болсо, эркектер сөзсүз баатыр болот. Эми рахмат, күнөөңүздөрдү мойнуңуздарга алып койгон үчүн рахмат. Негизи аял затынын табиятынан сиздер ушундай жаралыпсыздар. Мындай тергөөчү деген кесипти нак сиздерге таңуулап берип койсо болот. Жана тергөөчүлөр бар го, толтура эле жүрүшөт го, алар тергей албайт силерчелик. Нак силер тергейсиздер. Бир суроону күйөөсүнө бир жыл берет булар. Ар кайсы жерден чай ичип атып берип коет, көчөдө кетип атып берет. Эркек ар кайсы жерден ар түрлүү жооп берип, колго түшүп жүрө берет. Сурайт булар только. Даже өздөрү кийинтип жумушка жөнөтүп атып сурап коет го: «Каяка? Каяка, болдум, бала, жумушка? Кайра келесиң? Калып кетет дейсиң, келем». Жумушта жүрсөң да: «Каяктасың?» «Ой, жумушта». «Эмне кылып атасың?» «Ойноп атат дейсиң, иштеп атам». Жумуштан келсең дагы: «Каяктан келдиң?» «Ой, жумуштан». Отурган жериңен эле козголсоң эле: «Каяка, каяка?» «Ой, кухняга, суу ичип алайын». Суу ичип кайра келатсаң дагы: «Кухняда эмне кылып жүрөсүң калдыратып эле?» — дейт го. «Ой, суу ичип келатам». Дагы отурган жериңен эле козголсоң эле: «Ай, каяка?» «Ой, телефон зарядка сайып коеюн». Телефонуң зарядка сайып кайра келатсаң дагы: «Эмне эле темселеп басып жүрөсүң, отурчу». Дагы турган жериңен эле козголуп кетсең эле: «Эмне болду?» «Ой, жамбаш талып кетти, оодарылып алайынбы?» Бир нерсе көрүп атып да күлүп жүрсең эле: «Эмне күлүп атасың, эмне күлүп атасың?» — дейт го. «Ой, жөн эле күлүп атам», — десең: «Эмне, жиндисиңби жөн эле күлгүдөй? Ой, сага айтып күлүш керекпи, мына мынага күлүп атам». Телефонуңа звонок келип кетсе дагы: «Ким, ким, ким?» «Ой, үйдөгүлөр, үйдөгүлөр чалып атат». «Эмне дейт?» «Ала элекмин го, кое тур, алайын, сүйлөшөйүн». Сүйлөшүп бүтүп эле койсоң эле: «Эмне деди, эмне деди?» «Ой, эчтеке деген деле жок, айланайын». «Телевизордун пульту каякта?» — десе: «Аны эмне кыласың?» — дейт. «Ой, сени котормок белем, телевизорду котором, бер». Достору менен эс алганы кетип атканда, анда башкача подход менен тергешет. Достор менен эс алганы кетесиң, ал жакта жүргөндө уже сага кичинекей кызың же балаң чалат видеозвонок менен: «Ата, каяктасыз?» — дегенде, сен ойлобо балам менен же кызым менен сүйлөшүп атам деп. Бир жагында аялың турган болот, нары жылса нары жылып, бери жылса бери жылып, контролдосуң. Мыногу видеозвонок чыккандан бери көп эркек инсульт алды, көп эркек сахар болду, көп эркек давление болуп калды. Аяктан эс алып үйгө келгенде, анда башкача чай куюп берип атып, билмексен болуп атакага өтө башташат го. Кандай эс алдыңар, анан жакшы эс алдыңарбы? Айбек эмне деди дейт. Айбек эчтеке деген деле жок. Куку эмне деди? Куку деле эчтеке деген жок. Эмне, бирдеме бирдемке деш керек беле сага деп, ошол эге дагы интерес да, башын тыгып турат. Анан жиниң келип кетет, менден сурабачы эчтекени десең, аме сага эмне болгон, буга чейин жакшынакай эле айтып келчү элең го дейт го. Көрсө, эркек настроениясы нормальный кезде баарын айтып берип коюп, анан кийин айтпаган кишидей болуп берет экен өзүнчөчү. Анан жиниң келип, менден эчтеке сураба, мен сага эчтеке айтпайм, уктуңбу десең, таарынып калат. Таарынганын басканыңардан билинет да. Мындай басканда беттериңер титиреп басып каласыңар го, мындай, мындай, мындай жер таптап. Чайлары келгенде чайпалып келип, алдыңа вилкасы колуңа жете электе түшүп кетип, уже түшүнөсүң, бул таарынып калган турбайбы. Э, ал да мындай эле болгон десе, айтпай эле кой, жана айтпаган эме айтмак белең деп, кайра үстүңөн чыгып. Аял заты бирдемкени сурайм дедиби, ал сөзсүз сурайт экен. Чыныгы эркектин мотору дагы, мотиватору дагы бул аял болот экен. Аял болбосо, эркек иштебей деле койсо болот экен. Чын, ошо аял үчүн эле иштейт экен эркекчи. Эркекти иштеткен аял. Мына мотивация берип турат а. Үйдө жатып калсаң, ай, турсаң болот, элдин эркектериндей болуп иштесең болот, тур, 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 эмне, боюңда барбы дегенге чейин келип ушу тургузат да. Эмнеге эле эркекти иште, иште деп аял кыйнай берет десе, көрсө, булар өздөрү жакшы жашаш үчүн эркекти кадимкидей эле грузить экен. Эркек жакшы иштесе, аял жакшы жашайт экен. Анан эркек көчөгө чыгат, иштейт, иши жүрүшүп кеткенде эмне кылат? Бизнести чоңойтот, машинаны алат, акчаны жасайт. Анан эркек байыгандан кийин эркекке бир мотиватор аздык кылып, экинчи мотиватор жөнүндө ойлоно баштайт экен. Ошон үчүн айымдар эркектерге мотивация берип атканда, бир эле айымды кылып мотивация берип жүрүңүздөр. Рахмат. Адам баласы алдыны көздөй жылып, алдыны көздөй кете берет экен, туура артка кайта албайсың. Бирок артта калган дагы бир сонун күндөр, сонун элестер, бир сонун буюмдар бар. Мен ошондой буюмдардын бирөөсүн эстетип коеюн деп атам сиздерге. Спираль деген бир буюмду уккансыздарбы? Жо, эже, жакшынакай эле буюм, аны анчалык эметпеңиз. Кадимкидей эле эки кирпичти алып келип, ири ири кылып оюп, мык менен аны салып, ал убакта точка, вилка деген түшүнүк жок болчу. Дубалды акталган эле дубалдан мындай бир зым түшөт, анан жылаңач мындайынан ирийген зым турат. Спиралга уланган мындайынан дагы бир ирийген зым турат. Мурдакы апалар менен жеңелер сварщиктерге окшош болчу, байкайсыздарбы? Ошол спиралдын неме зымын алып барып эле чатыр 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 эткизип, ошол чатырап эле, мындай сварка кармап жүргөндөй эле көрүнүп, а? Ал буюм жакшы нерселерди эстетет. Анын үстүндө нан да бышат эле, оокат дагы бышат эле, суу да жылыйт эле, үй отопление катары колдоносуң, кечинде светти өчүрүп койсоң жатканда светильниктин ролун ойнойт. Кып-кызыл жарыга романтика. Айланасына кир жайып кургатат элең. Ошондо кийдик да жана саргайып күйүп калган гамаштарды ушундай кийип жүрбөдүкпү баарыбыз. Үстүнө түшүп кеткенде да, мындай ала калаганда да, мындай спиралдын үзү түшүп калган, мындай Адидас дегендей эле кийип жүрөт элек да. Рахмат. Адидас дегенде эле кийет элек да. Жанына ботинка жайып кое турган болсоң, мэрита кургатат эле, билесиздерби? 42 болсо 40 кылып коет эле ботинканы. Ай, абаны кургатып берет. Суу коюп койгула жанына деп суу коюп коет эле, ал сууга эртең менен бет жууп аласың кышында, нормальный. Ушундай кызматты кылды. Анан ток катуу тартат эле ошондончу. Ошондон катуу ток тартат эле. Ошондо апалар, жеңелер тамак жазып атып сүйлөп атат. Деген боюнча, титиреген боюнча катырылат эле ошол жоолуктары кыйшайып, өңдө аттан кетип, адам корккондо ар нерсени сүйлөп коет. Кайнатасынын көзүнчө не деген гана сөздөрдү сүйлөп коюп, кайра үйүнө кире албай, неудобный болушат эле да. Байкелерибиз, акелерибиз канча токко тартылды сигарет күйгүзөбүз деп. Азыркыдай сигарет эмес, анда махорканы мындайынан таштайт дагы, болушунча балчайта шилекейлеп, ошо суу боюнча барып жабышат да, баягы спиральга барып деген титиреп калат да. Кипятильник деген буюм болот эле, токко саясың, сууга салып коесуң. Ай, тиги суу жылып турбу, көрчү десе, аны да барып деп ошентип титиреп турат элең да. Биз чүй жерден ток тартып өлүп калайын деп чоңоюп турбуз ошол кезде. Ошондогу адамдар неге мынчалык көп стресс болгон эмес десе, көрсө, туугандар, ток тарткан адамда стресс болбойт экен. Ток бир урганда полный стрессиңди снимать этип таштайт. Токко бир тартылгандан кийин 15 мүнөткө чейин стрессиң жок, аман калганыңа сүйүнүп, эшикке чыкканда уже билет: «Э, сен спиралдын жанынан келдиң окшойт, а?» — дейт. Деп суурубай улуп алдыңбы деп сүйлөй албайт, беркиси да билет до конца. Апалар спираль тандаш боюнча кадимкидей докторлукту жакташты, магнит менен тандап калышты. Кийинки күндөрү магнитке апарып жабыштырат, жабышып калса эле: «Темири көп, эрийт бул, эрийт бул». Жабышпаса: «Ушул жакшы, оригинал алып кел», — деп салат. Салгандан кийин кызарбай калса эле: «Эй, оригиналың деле болбойт экен го», — десе, дагы бир специалист пайда болот: «А, ай, силер муну чойбой салып койгон турбайсыңар, муну чоюп салыш керек да». Чойгондо кызарат экен да. Чойгондо жакшы кызарат экен, кең эле бир спиралдан эки спираль чыгарабыз деп атып, үйлөрүн өрттөп баштагандар канча болду, а? Ошентип спираль ток тартып, өрт чыгарып, ар демке кыла берди эле адам баласына. Акырында ошол спираль деген аты өчүп, ага козел деген ат коюшту. Ошол козел болгон боюнча көрө элек. Жашоодо козел болуп калгандан Кудай сактасын.